Анан турмушка чыгып, мен неме деген жерде, Шаймак деген жерде жашайт элем. Анан турмушка чыгып, Мургапка келгенмин. Мургапка келгенде больницада иштедим, уборщица. Анан ошо больницадан пенсияга чыктым. Анан мында келгенде, анан бияктан дагы паспорт алдык. Анан бияктан пенсияма 4500 сом көбөйүп, көбөйүп, анан ошончо болду да. Отуруп кошуп, кошуп анан. Кыйналган жоксуз бул жакта? Эми кыйналдык деле коет. Кыйналбайбы деп, кыйналганда кыйналдык. Азаптатканда азаптаттык. Анан жакшы жашоо болгондо жакшы эле жашап калдык. Турмушта ар нерсе болот турбайбы. Тишиме кирбейби да, туулган жерим жуда эстейм. Эмне кылам анан кийин? Оякка барсаң, жашоо жок. Анан мында болсо, эмне болсо да токочту кеңири таап жейбиз. Балдар калып кетип калды. Балдардын курсагы ачпайт, кийими бүтүн. Мургапта элдин баардыгы буякка көчкөндө, Мургапта биз 11 жыл отурдук. Топозубузду да түгөттүк, коюбузду да түгөттүк. Эң аягында анан кийин кой, эми ошо кетели эми Кыргызстанга, эмне болсо да боорубуз, каныбыз бир деп, анан ушул жака карап, анан келдик. Анан эмне кылабыз? Мында келгенде чалым бар эди, бул өттү. 23, 33 жашта кызым бар эди, бул өттү. Азыр 5 мүнөт отуруп туруңуздар, кетпеңиздер, макулбу? Пожалуйста. Анан ошентип отурабыз анан кийин.